бүгүн жусуп баласагын атындагы кыргыз улуттук университетинде ачык эшик күнү жана бош орундардын жарманкеси өттү иш чарага ордо калаадагы жана чүй облусундагы тогузунчу он биринчи класстын окуучулары чакырылган максат бүтүрүүчү класстын окуучуларына аталган жогорку окуу жай менен тааныштыруу жана кесиптик багыт берүү жарманкеге эки миңден ашуун окуучу келип аларды кызыктырган суроолорго улуттук университеттин жамааты жооп беришти ошондой эле ушул эле окуу жайдын бүтүрүүчүлөрүнө бишкек шаарындагы иш менен камсыз кылуу фондусу семинар өтүп жумушка орношуудагы негизги жоболорду айтып беришти